Банктан келишти окшойт. Сиздер былтыркы кредитти төгө албадыңыздар. Ал жерде күрөөгө үйүңүз коюлган. Ошондуктан биз бул үйдү алып коюубузга туура келет. Айтып жатам го төлөйм деп. Мага бир аз убакыт бериңиздер. Эгерде үйүбүздү тартып алып койсоңуздар, бала чакам менен кайда бармак элем? Эмне болуп жатат? Коңшулар үйүн банкка күрөөгө коюп акча алышкан экен. Убагында төлөй албагандыгы үчүн банктын өкүлдөрү келишип, үйдү бошоткула деп жатышыптыр. Каап. Кредит алуудан мурда кредит алуунун шарттарын карап чыгып, анан өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө караш керек болчу. Эми эмне болот? Көчөдө калабы бала чакасы менен? Эсиңиздерде болсун, кредит алаардан мурда төмөнкүлөргө көңүл бурууңуз керек: кредиттин пайыздарына, күрөөгө коюлган мүлктүн баасына, кредитти төгүүнүн шарттарына, алып жаткан кредитти төлөө мүмкүнчүлүгүңүзгө. Шашып кредит алуу менен сиз өзүңүздү жана жакындарыңызды күтүлбөгөн жагдайга жана тобокелге салып жатасыз.